Апта ичиндеги маанилүү жаңылыктар студияда Диана Нурланкызы. 2024 жылдын жайкы туристтик мезгилин даярдоо жана өткөрүү мезгилинде коомдук тартипти жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо максатында 8-июнь күнү Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарынын ипподромунда Кыргыз Республикасынын ички иштер органдарынын бөлүктөрүнө жана Ысык Көл облусунун милиция кызматкерлерине гарнизондук саптык кароо өткөрүлдү. Ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал-майору Октябрь Урманбетов гарнизондук саптык кароону өткөрүү учурунда анын негизги максатына токтолуп, 2024 жылкы жайкы туристтик мезгилде коомдук тартипти камсыздоо, кылмыштуулукка бөгөт коюу жана алдын алуу, ошондой эле жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо экендигин белгиледи. Ал өз сөзүндө биздин өлкөбүз туризм аркылуу дүйнөгө таанылып, өзүнүн тарыхы, меймандостугу жана кең пейилдиги менен суктандырып келет. Жыл сайын ушул мезгилде жакшы үмүт, аруу тилек менен жайкы туристтик сезонду ачып, коопсуздук шарттарын коомчулукка кеңири жеткирүүнү салкайланканбыз. Коопсуздук маселеси ички иштер министри Улан Омукановичтин жеке көзөмөлүндө экендигин билдирем, деди Октябрь Урманбетов. Бүгүнкү күндө жайкы туристтик сезондо коопсуздукту камсыздоого ички иштер министрлиги толугу менен даяр. Республиканын аймагында 4000ден ашуун видеокамералар күнү-түнү иштеп жатат. 1220 боди камера менен камсыздалган кызматкерлер коомдук жайлардагы тартипти камсыздап, кылмыштарга жана окуяларга бөгөт коюу жумуштарын ийгиликтүү ишке ашырып келүүдө. Жогорудагылардын негизинде ички иштер органдарына нускамалык тапшырмалар берилет. Жергиликтүү бийлик, укук коргоо органдары, туризм багытында иш алып барган тармактар менен биргеликте ар бир аймактын өзгөчөлүгү жараша иш мерчемдер түзүлүп, кылмыштарга жана укук бузууларга бөгөт коюлсун. Туристтик экологиялык милиция бөлүктөрү, көчмө кабылдамалар, жол коопсуздугу постору күчөтүлгөн тартипте иш жүргүзүшсүн. Пансионат, эс алуу борборлору, лагерь, ден соолукту чыңдоо жайларында жана эл көп чогулган жерлерде коомдук тартип сакталсын. Чет элден келген коноктордун коопсуздугу белгиленген тартипте сакталсын. Элдин арыздаттануулар боюнча ыкчам иш-чаралар жүргүзүлүп, мыйзамдуу чечимдер кабыл алынсын. Элдин ишенимин жана үмүт-тилегин актап, татыктуу кызмат өтөсүздөр деп ишенем. Быйылкы жылы туристтик мезгилде ийгиликтүү жана жогорку деңгээлде өткөрүлүү деген каалоо тилегимди айтмакчымын, деди сөзүн жыйынтыктап жатып Октябрь Урманбетов. 2024 жылдын 12-июнунда ички иштер министри Улан Ниязбеков ички иштер органдары тарабынан 6 айлыкты ийгиликтүү жабуу жана жүргүзүлүп жаткан коопсуздук иш-чаралары тууралуу онлайн кеңешме өткөрдү. Онлайн кеңешменин жүрүшүндө министр Улан Ниязбеков ички иштер органдары тынчтыкты камсыз кылуу чөйрөсүндө олуттуу тажрыйбага ээ болгондуктан алдыбызда аткара турган иштерибиз арбын экендигин билдирди. Анын ичинде туристтик сезон учурунда жарандардын жана чет элден келген коноктордун коопсуздугун татыктуу камсыздоо милдети турат. Туристтик сезонду ийгиликтүү өткөрүү маселеси Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгына гана тиешелүү эмес. Андыктан коюлган талаптар менен тапшырмаларды бардык ички иштер органдары кынтыксыз аткарууга милдеттүү болуп эсептелет. Туристтик сезон мезгилинде коопсуздук маселеси келерки коллегияда каралып, ар бир регион боюнча өз алдынча баа беребиз. Ага чейин тиешелүү иш-чараларды күчөтүп, иш алып барууну табыштайм, деди ИИМдин башчысы. Жогоруда аталган маселелер боюнча ички иштер министрлигинин кызматтары менен башкармалыктарынын жана шаардык, облустук жетекчилердин ушул багыттагы ишмердүүлүктөрү кеңири талкууланды. Октябрь Урманбетов Кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгынын алдында милициянын ардагери Айтпосун Жумадылов менен кезикти. Кыргыз милициясынын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгынын майрамдоого даярдык көрүүнүн алкагында Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, милициянын генерал-майору Октябрь Урманбетов ички иштер органдарынын ардагери 89 жаштагы Айтпосун Жумадылов менен кезигип келди. Жолугушуу Аксуу районунун Теплоключенко айылындагы ардагердин үйүндө өттү. Октябрь Урманбетов ардагерге көп жылдык кызматы жана Кыргызстандын укук коргоо органдарынын өнүгүшүнө кошкон зор салымы үчүн ардагерге ыраазычылык кат жана баалуу белектерди тапшырды. Айтпосунов Жумадыл сыяктуу инсандар өзгөчө сый урматка ээ жана жогорку баага татыктуу экендигин белгиледи. Кыргыз милициясынын 100 жылдык мааракесин белгилөө өлкөнүн тарыхында мыйзамга жана элге кызмат кылуунун кылымдардан бери келе жаткан салтын символдоштурулган маанилүү окуя болуп калат. Быйылкы тарыхый жана ички иштер министрлиги өздөрүнүн алдыңкы ардагерлерин урматтап, алардын мыкты сапаттарын үлгү катары алышып, милициянын татыктуу жана ар намыстуулук менен улантууга умтулуп жатышат. 12-июнь күнү ички иштер министрлигинин борбордук аппаратында ички иштер министрлигинин ардагерлер кеңешинин онлайн тандалма жыйыны болуп, анда милициянын отставкадагы полковниги Бакыт Сейитов бир добуштан шайланды.
Жиынга ички иштер министринин биринчи орун басары, милициянын генерал-майору Адылбек Бийбосунов, ИИМдин генералдар кеңешинин төрагасы, милициянын отставкадагы генерал-майору Садырбек Дубанаев. Ошондой эле облустук жана райондук ички иштер органдарынын ардагерлер кеңешинин төрагалары катышты. Жыйында ички иштер министринин биринчи орун басары, милициянын генерал-майору Адылбек Бийбосунов куттуктоо сөзү менен ачып, ардагерлер кеңешинин ички иштер органдарынын каада салттарын колдоодогу маанилүү ролун белгилеп, кызматтын мыкты салттарын сактоо жана кесипке берилгендиги үчүн ыраазычылыгын билдирди. Ардагерлер ардайым эрдиктин үлгүсү, ишенимдүү сакчы жана милициянын мыкты салттарын сактап келе жаткандыгын баса белгиледи. Андан соң бул кызматка талапкер милициянын отставкадагы полковниги Бакыт Сейитовго сөз берилип, ал өз сөзүндө ички иштер органдарындагы басып өткөн жолуна токтолду. Ал чогулгандарга билимин жана кесиптик чеберчилигин жаш кызматкерлер менен бөлүшүүгө, өздүк курамдын арасындагы адептүү иштерди жана патриоттук тарбияны уюштурууга активдүү катышууга чакырды. Жыйындын жыйынтыгында ички иштер министрлигинин ардагерлер кеңешинин төрагалыгына милициянын отставкадагы полковниги Бакыт Сейитов бир добуштан шайланды. Белгилей кетсек, Бакыт Сейитов өмүрүнүн 32 жылын республиканын ички иштер органдарында кызмат өтөөгө арнаган. Бишкек шаарында милиция кызматкерлери тарабынан ыкчам издөө иш-чаралары жүргүзүлүп, натыйжада адам урдоого шектүүлөр кармалды. 2024 жылдын 4 июнунда Бишкек шаарынын Ленин районунун ички иштер башкармалыгына БААТУ жаран арыз менен кайрылган. Анда 3-4 белгисиз адамдар ошол эле күнү болжол менен саат 19:00 чамасында арызданууну Жал Кичи районунун аймагынан өз каалоосуна каршы Kia K5 үлгүсүндөгү автоунаага отургузуп, белгисиз тарапка алып кетишкен. Андан соң арызданууга физикалык күч колдонобуз деп коркутуп, шаардагы күрөөканалардын бирине анын iPhone үлгүсүндөгү уюлдук телефонун 38500 сомго өткөрүп акча каражатын элеп алып, белгисиз тарапка изин жашырып кетишкен. Аталган факт тергөө кызматы тарабынан Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 165-беренесине ылайык кылмыш иши козголуп, Бишкек шаарынын ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Ички иштер министрлиги эскертет, эч качан бейтааныш текшерилбеген адамдарга телефон же интернет аянтчалары аркылуу жеке маалыматтарды же банктык маалыматты бербеңиз. Эгерде сизге шектүү чакыруу же билдирүү келип түшсө, ага көңүл бурбай же милицияга кабарлаганыңыз оң. Текшерилбеген булактарга акча которууларды жасабаңыз. Апта ичиндеги маанилүү жаңылыктар болду. Ички иштер министрлиги Диана Нурлан кызы.